Ассалому алейкум, ардактуу катталуучулар, Нур Kg YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Кутман кушак кечиңиздер менен, туугандар! Бүгүн 31-и 8-ай 2022-жыл, буюрса, Москва убактысы боюнча кечки 22:00. Урматтуу көрүүчүлөр, көңүл буруңуздар, бизге Kia Optima автоунаасы срочно саттыкка коюлуп атат. 2019, двухлитровый, автомат коробка, комплектация люкс, машинанын өзүнүн цвети кара. Туугандар, өтө срочно коюлду. 1 260 000 плюс торг болот, мини торг болот. Туугандар, жетишип калыңыздар. Пробеги 180 канча миң экен. Жерде өзбек тууганыбыз алып келди. Кудай кааласа, чайкана ачкан экен, ошого срочно ачылышыга ушул машинени сатыкка коюп атат. Жетишип калыңыздар. Состояниясы өтө бодро, 180 канча миң пробег, төрт дөңгөлөк аласыздар и дагы эмнесин деди, оформить этип аласыздар сразу. Анын историясында ДТПсы бар экен, туугандар, легкий повреждения менен ДТП бар деди. Бул жака мага бүт документтерин коюп койду, өзүмдүн жээнимдин атында дейт. Мынакей, Оптима. Так, мындай жарыгырактан көрсөтөйүн сиздерге. Мынакей, бул жагы полный отчет алсаңыздар болот. ПТСге чейин колунда, мынакей, полный ПТСке чейин колунда турат. Документ жагы эч кандай кемчилик жок дейт. Машинени аласыздар, сразу оформить этип айдай бересиздер. Люкс комплектацияны билесиздер, туугандар: бесключевой доступ, старт стоп, кожа рожа, подогрев передний сиденья, так, климат контроль двухзонный. Бир сыйра көрсөтүп коеюн, ева ковриги бар экен, GPS навигация, мультируль, круиз контроль. Пробеги 188 520, память сиденья, полный электропакет, блокировка, разблокировка, электрический күзгүсү и задний вид бир жака жатат деп койсок болот. Анан бул жакта задний камера, автохолд, паркинг, подогрев передний, подогрев руль. Туугандар, так, эми сиздерге мотор жагынан бир сыйра көрсөтүп коеюн. Люксту билесиздер. Так, оп, азыр мотор жагын бир сыйра ачып көрсөтүп коеюн сиздерге. Мотор жагын бир сыйра жууп, тазалап аласыздар. Опа, четкий от алып турат, крылосу таза, капоттун крышкасы таза и мына крылосу дагы таза. Туугандар, ушу крылосу чечилген окшойт, байкап көрөсүздөр. А так машине, буга чейинки чыгарып аткан Оптималарды көрдүңүздөр, базовый комплектация эле 1 300 канча коюлуп аткан, а бул люкс комплектация 1 260 000 плюс торг болот. Жетишип калыңыздар, туугандар. Баягы чуркагандыкы эмес, буйругандыкы. Кысталак акча болгондо алып койсоң, 1 200 тегереги алып туруп, үстүнө бир 100 000, 150 000 кошуп сатып берсең, яхата. Карагылачы, ушундай, туугандар. Эси номери ылдый да, чалып байланышып. Сиз машина кайсы жерде болот, кайсы адресте болот машина? Ярославский шоссе. Ярославский шосседе болот экен, туугандар. Эртерээк жетишип калыңыздар.